көрүүчүлөрү сиздерди менин каналымда көргөнгө абдан кубанычтамын менин каналымды колдогондорго өзгөчө чоң че, ыраазычылык рахмат жардам болуп атат каналга баягы каналдын контентин сапатын жогорулатканга аракет жашайбыз рахмат сиздерге анда эмесе бүгүнкү теманы ушул кытайдын терең түшүнүү мао цзыдундан бүгүнкү күнгө чейин деген ушундай кичине үшін тарыхка карайбыз да кандай эмне болуп атат кыргызстанга таасири кандай тийди кытайлар негизи кандай жашады ошол жыйырманчы кылымда жыйырма биринчи кылымга эмне менен киришти жана кыргызстанга келечекте кандай жардамы же кесепети тиет ушул боюнча кыскача сүйлөп кетсек эми кыскача дегенде бир сааттын айланасы болуп кетиши ыктымал көрөбүз кытайды Ә, баягы қайсы қайсы сөзді элек мазудун толук кытай менен башкара баштады да ма шл декабрь бир миң сегиз жүз жылы қытайда үй бүлөсүндө анан атайын окууга барып коммунисттик идеологияны оқып, маркс энгельс жана башкаларды анан ошол кытайга коммунизм түзөм деп акырындап өзүнүн сөзүн жеткизип туруп атты элге анан акырындап тегерегинде эл жыйнала баштаган андан сырткары жаңы бутуна турган советтик бийлик дагы ә, маодон аяка кандайдыр элчилер барып сүйлөшүп ақырындан акырындан ма ә, ал сайт бийлигинен сталинден ленинден курал ә, ала баштаган курал ок ә, жана башка ушундай жабдыктарды жана анын жардамы менен акырындап күрөшүүгө киришкен дагы биринчи ушул жапондор менен согушса жеңилгенде жапондор анан ошол варлордтор менен согушса ошул цин империянын мурунку аскер башчылар шаар башчылары бөлүнүп бөлүнүп кетип өзүнүн ар бир шаарын өзө хан болуп алгандар анан кийин ушул гоминдан жеңе баштап бүт ушул кытайдан үстөмдүк кыла баштап гоминдан менен түз тирешүү болуп кетти да мазуну анткени ошо чан кайши менен маздун бири бирин жакшы мындай түшүнүшкөн жок Чанкайшы Қытайдамен кытайда мен демократиялык өлкө түзөм десе суниятенөкө ман болсо жок бизде коммунисттик мындай кандайдыр бир өлкөнү түзөбүз деп айткан болчу коммунисттик өлкөнү түзөбүз деп айткандан соң ошол Цзудун өзүнүн ишин баштады да эң биринчи марксист ленинчил болчу жана ошол негизи кытайдын калкынын дыйкандарынын ошол түшүнүгү бул идеологияга жакын болчу анткени айылдарда көбүнчө баягы түндүк тарапта элдер мындай биргелешип ашар кылышып бири бири менен иштешип ушундай бөлүшүп чогуу эмгектенип ушундай жашап келатышкан болчу албетте аларга үстөмдүк баягы ортоку империялык шаарлар кырлган болчу жана аларды баягы кыйнап зордоп алардын баягы жасаган товарларынын бөлүгүн алып аларга салык салып беш ә, миң жыл тең отуз беш кылым басым келіп жатқан ошондуктан алар деген ошо идеологияны маонун идеологиясын тез тез кабыл алышты да маонун идеологиясын эми карасак бул таза марксисттик ленинисттик идеология деп эсептесек болот да ошондо баягы негизи маого анын айткан сөздөрүнө тыңшап мао деген өз аскерлеріне же жергиликтүү элге кол салбоосун суранып жана дайыма эл менен ушундай жакшы маанайда болуусун мындай парз кылып жана аскерлерини ел, жергиликтүү элдерге дыйкандарга жардам көп жардам бергенге ушундай кандайдыр бир ушундай мыйзам катары койгон аскерлер ә, елге элге жардам берип элден эгерде ә, бирдемке алса сатып алып же болбосо кандайдыр бир эмгеги алмашып ә, тамак аштын гоминданга ә, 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 караганда гоминдан ә, баягы силкип жулкуп баягы элди мурункудай құдайле баягы силер уксаңар аман каласыңар укпасаңар өлөсүңөр деп ушундай кандайдыр бир карым катнаш менен өзүнүн жүрөгүн үшүтүп алган да элдики жүрөгүн үшүтүп алгандан кийин эл ошол маоны қолдап баштады жана маоның ақырындап желдеттердин саны өсе баштады мао жеңіп тұрып гоминдан тайваньға качкандан кейін. аны кууп өтпөй артынан тез эле тибетті алып ошол бийликти орнотуп сталин менен түштүк чыгыш туркистанды басып алып сталин болсо ошол жерден чек араны өткөрдүрүп жана ошол туркистан республикасын ликвидация кылып туркистандын бийлиги ошол кажгар жана кызыл суу ошул жер кыргыздар жашаган акырындан баягы биринчи өкмөтү советтер союзунун территориясында өлтүрүлүп же өлүп кандайдыр бир ал боюнча дагы кийин маалыматтар ачыкка чыгат болуш керек ошо самолет бүт баягы чыгыш туркистан ислам республикасынын бүт өкмөтү учуп жаткан самолету түшүп авария болуп авиакатастрофа болуп анын аягында баягы экинчи бийлиги келип ошол кытайга маого өзлөрү ыктыярыбыз менен өтүп кетебиз деген ошо сураныч берген дагы өз ыктыяры менен өтүп кеткен эми ал өз ыктыяр күчкө салынган деп түшүнсөк болот да экинчи дүйнөлүк согуш да бүтүп жапондор да качып негизи жапондор жеңилип жапондор баягы тынчтык келишимге кол коюп хиросима нагасаки жарылгандан кийин кытайлар толук территориясына үстөмдүк кылгандан кийин бир жылы ошол мао Қытай республикасының республикасын орношун жарыялайт дагы ишти жасай баштайт да үстөмдүк бийлик жылдан баштап мао Қытайда командалық, экономикалық мындай баштап экономиканы толық командаларға, толық толық баш ийдирүүгө аракет кылат дагы жана ошо чоң өм... маданий революция деген кубулушту баштайт да маданий революция боюнча ушул бүт эл иштеш керек болчу эле интеллигенцияны жоготуш керек болчу ушул мугалимдер мурунку тарыхчылар ушул мындай кол менен эмгек жасабаган интеллектуалдык эмгек менен алек болгон адамдар толук кол менен эмгек жасоого өтүш керек болчу эгерде ага өтпөй калса анда аларга өзгөчө жаза колдонулчу бир миң тогуз жүз элүү сегизинчи жылга чейин ушундай революция өткөзүлүп жана биринчи алгачкы кытайдын конституциясы жазылат мао индустриализацияны баштайт индустриализация боюнча баягы биз деген америка кошмо штаттары менен советтер союзу менен ушу таймашабыз бизде жасаган темир мисалы үчүн америка комо штаттарынан ашыш керек деп ушундай кандайдыр бир эки бомба бир спутник деген программаларды жарыялайт же болбосо ошол беш жүз жыйырма үчүнчү долбоор деген долбоорлорду баштап элди мындай кыйнап тез тез өнүгүүгө модернизация жасаганга тез тез заводдорду курууга фабрикаларды курууга үндөп күчкө салат Мау өзү ушул суфан кыймылын анан 1957 жылы ушол толук анти оңчул кыймылын баштайт анти оңчул кыймыл деген бул деген баягы улут деген баягы кытай өзү империя бойдон калат улутун сактайт ушул маданиятын сактайт шол мурунку кытай негизи баягы салттарын сактайт жана ушул жаңы демократиялык принциптерге өтөт деген бүт ушул айткан оңчул адамдардын баары куугунтукка алып туруп беш жүз элүү миң адам куугунтукта болот көбүнчөсү ушул өлөт өлтүрүлөт же болбосо атайын эмгек лагерлеринде иштеп ушул ал жерден толугу менен ушул күчүн жоготуп өлүп ооруп лүп калгандардын саны кескин болот да ал мурунку мугалимдер мурунку устаттар мурунку интеллигенция мурунку илимпоздор ушул баары ушундай абалга келишет элүү сегизинчи жылдан баштап мао уулуу секирик деген ишти ә, баштайт да уулуу секириктин натыйжасында он беш жыйырма миллион адамга чейин өлгөн дейт кээ бир маалыматтар боюнча отуз миллион адамга чейин өлгөн дейт да ушул уулуу секирик деген программа негизи толук ошо кытайдын ар бир экономикалык жашоосунун ар бир тармагында кескин мындай жакшы мындай жакшы ой кылып туруп баштаганга аракет кылат эле да бирок натыйжасы кичине күтүлбөгөндөй болуп калат эми улуу секириктин маанисин ушундай карайлы да улуу секириктин мааниси төмөнкүдөй болчу мисалы үчүн мао деген айтканда да карагылачы маонун жанында жаңы социалисттик илимпоздор пайда болгон натуралисттик илимпоздор ә, москвадан окуп келген ошол франциядан окуп келген адамдар анан алар ошол бир илимпозу айтат карагылачы ошол чабалекейлер ар кандай баягы чымчыктар ошол негизи бүт данды жеп атат да эгерде биз ошол чымчыктардын баарын өлтүрсөк баарын кырсак анда ошол дандар ачык калат анда баягы дандардың жыйырма отуз кырк пайызына чейин талаада калып биздин алган ушул күрүч эгин көп көлөмдө e сақталмақ ошон үчүн биз деген ушундай бир чоң ишти алып баралы биз деген ушул бүт куштарды баарын жоқ қылалы деген ушундай сунуш кылат ал боюнча бұл видеодон көрсөңөр болот бул видеодо жакшыраак мындай сүрөттөп берилген анан ошол мама айтат макул анда маочулдар күнү ә, түнү ар бир эл ошол ар бир адам кытайда чымчыктарды күндө ушундай үркүтүп атып анан ошо алсыздандырып өлтүрөт да ушентип чымчыктарды куштарды кыргандан кийин бир эки жыл жакшы түшүм болот бирок үчүнчү жылдан баштап баягы курт кумурскалар желбей анткени курт кумурскаларды майда куш чымчыктар жейт анан толугу менен ошол эгиндердин баарын күрүчтүн баарын курт кумурскалар жеп салат да ошондо чоң ачкачылык башталат ушул нерсени күтпөгөн кытай анан беш жыл алты жыл ушул ачкачылыктан чыга албай аябай катуу кыйналат ушул кезде ачкачылык болуп атканда баягы эмне кылаарын билбей эл деген бири бирин жей баштайт да мисалы үчүн ошо эгерде ооруп калган кандайдыр бир киши болсо аны деген бир үй бүлө мисалы үчүн ошо бир айыл ал ооруп калган кишини негизи баягы көмгөндүн ордуна акырындап денесин кескилеп жешчи да балдарына даярдап берчү анан негизи ушул көп балалуу үй бүлөлөрдө ушол эң кичүү болуп аткан кыздарды жеп башташкан да анан үй бүлөлөр бири бири менен алмаша башташкан бир үй бүлөдөн өзүбүздүн кызыбызды жебейли деп ушул биз ә, силер бизге өзүңөрдүн кызыңарды бергиле биз силерге биздин кызыбызды беребиз деп ушинтип акырындап анан баягы кызды тамак бербей башташат тамак бербей суу берип эле анан бир маалда суу бербей башташат анан кичине кыз баягы ә, ачкадан кыйкырып ыйлай берет анан ыйлап алсызданып өлүп калат да өлүп калганда анан эки үй бүлө ошол өлүп калган кыздар менен алмашып ошол кызды бышырып жеп кадимкидей үй бүлөсүн тойгузчу да ушундай ачкачылык заманы келген анан мисалы үчүн ошол аны менен бирге ушул маданий революциянын эң мындай жогорку басымы жогорку толкуну болуп аткандан кийин баягы мурунку илимпоздор мурунку ушул цин империясынын окумуштуулары жана ошол тарыхчыларды алып алып же болбосо ошол эле чиновниктерди катуу куугунтуктап аларды күндө ошо күнөөлөп күнөөлөп туруп анан алтып өлтүрүп салышчы же болбосо сабап өлтүрүп салышчы асып өлтүрүп салышчы анан ошонун денесин дагы ошол партиялык кээ бир айылдарда бөлүштүрүп жууп тазалап анан кууруп же бышырып ушуну жешчи да ушинтип алар ушул ачкачылыктан арылганга аракет кылышат ушул ачкачылыктын кесепетинен отуз миллионго чейин адам өлдү деп айтылат да кытайда ушундун маонун чоң секирги ушундай кесепетке жеткирди анан мау албетте баягы жеке чакан ишканаларды жана мындай мындай айтканда жеке бизнести жок кылган болчу да ошол коммунисттик идеологиянын өзүнүн баягы ә, идеясы боюнча ошон үчүн бүт баягы дыйкандар ким өзүндө кандайдыр бир эгинди же күрүштү каткан болсо аларды жазалап баягы асып же өлтүрүп кытайда коммунисттик идеологиянын эң жаман жагы жакшы көрүнүп калды да коммунисттик идеологиянын жаман жагы бул деген баягы коммунисттик идеология жеке бизнести жок кылганда бүт элди бир строй менен баштаганда анда ар бир адам ошол ар бир чиновниктин күчү жетпейт баягы бүт элди бирдей башкарганга жана бүт элдин бирдей муктаждыктарын жапканда же болбосо бирдей башкарып алардын баягы эмгегин бирдей жыйнаганга эмгегин мөмөсүн бирдей жыйнаганга ошон үчүн бирөө ачка калат бирөө иштей албай калат бирөө атайын иштебейт бирөө иштеп башка бирөөнүн баягы камын көрөт анан көбүнчө ошол эч ким элдин көпчүлүгү иштебей калат да коммунизм стройюнда мазеде да так ошондой болуп калып калган чоң секирикте көп эл элдер иштебей же чала иштеп иштеген элдер болсо иштебегендерди бағып, иштебегендердин саны көп болып, анан албетте баягы жалпы иштин натыйжасына чыккан мөмөлөр баарына жетпей ушундай ачкачылыкка жеткен да ачкачылыкка алып келген ошондо кытай баягы куш чирикейлерди кайра калыбына келтириш үчүн башка өлкөлөрдөн канада америка кошмо штаттарынан советтер союзунан -сай ушул суранышкан жана вагондоп вагондоп аларга ошол өлкөлөр куштарды кармап жиберип турган да кытайга ушундайга да жеткен да мисалы үчүн анан ошол куштарды ошондон бери баягы кытайда сыйлап калышкан бирок ошол чоң ачкачылыктын кесепетинен ошо адам жегенден сырткары биринчи адамды жегенге чейин кытайлар ошо мурун эч качан ушул курт кумурска жебечү эле мурун эч качан баягы мындай жылан кескелдириктерди иттерди мышыктарды жебечиэле так ушул ачкачылык жылдары ошо өзгөчө түндүк кытайда ошо катуу жаңы салттар пайда болот да биринчи чегирткелер көбөйүп кетип куштар жок баягы талааларды мындай сыдырып кеткенде ошол чегирткелерди кармап анан кууруп жешет анан ошол бүт мышыктарды жеп салышат бүт иттерди жеп салышат таш бака бакалардын баарын баягы жылан кескериктер кимди кармаса ошонун баарын жеат анан ошо тамак жетпегенден кийин анан адам жешет да анан адам жеп баштагандан кийин коммунисттик партияда аябай сестенишет анан маго тыюу салышат партия жиналып жыйналып туруп айтат баягы элгей уктурбагандай кылып туруп тұрып ара жиналып тұрып ич ара да анан мага айтышат да силерин ушул окумуштуу карачы эмне кылганы бул туура эмес болду элдерге кайра башкача баягы оокат жасаганга уруксат берели кайра элдер өзүнүн чакан ишканаларын кылсын да баягы тамак өстүрсүн деп туруп суранышат да анан мао да макул құл болот өзүн мындай күнөөсүн сезет ошондо баягы мао кайра элге айтат қой тургула ошол баягы тамак аш өстүргүлө тамак аш өстүргүлө баяккуштарды деген жаңы буйруктар шығып акырындан акырындан тамағаш қалына келе баштайт да анан эл аралык а жардам келет эл аралык жардамдар келіп бөлүштүргөндө мисалы үчүн кытай компартиясы ал жөнүндө аябай аз маалымат берет да баягы америка кошмо штаттары ошол бөлүшкөн дейт ба, менен баягы эле коңшу мамлекеттер жардам берген дейді вьетнамдан қандайдыр бир көлөмдө ошо тамак аш келген деп айтылат да бирок аны бүгін интернеттен издеп ееаябай аз маалымат да жашыруун компартия аны жакшы көрбөйт окшойт дагы бир ачкачылыктын себеби шл мага айтат да биз деген Америка коо штаттарынан мисалы үчүн ушул темир чыгарган боюнча ашышыбыз керек деп анан ар бир үй бүлө ар бир үй ошол темир ээритиш керек деп алар деген баягы бүт өлкө боюнча барып туруп эски куралдарды эски имараттарды талкалашып бузушуп темир бөлүктөрүн чыгарышып ошол темирди ээритип анан чала була баягы эритилген темирди ошо атайын брусокторго мындай эритип салып туруп анан ком асыа отчет беришет да анан ооба жылы біз деген ошо толук америка шығарған ә, темірден көлөмүн ә, чыгардык биз деген американы аштық деген ушундай жыргап анан отура беришет да биз деген ушундай күчтүү болдук укмуш болдук деп а бирок баягы темир эриткендин эсебинен А, бүт инструменттерді ээритип салса бүт темірді барын ээритип салса баягы айыл чарбачылыкка болған аспаптар жетишсиз болып қалады жана үй бүлө күндө отуруп эле темир эритсе тамак аш эч ким жасабай калат ошон үчүн ушул дагы экинчи ачкачылыкты пайда кылат да анан кайра ошону көрүп кайра компартия жыйналып туруп компартиянын мүчөлөрү кайра ушул критиканы айтып туруп айтышат да ушуну токтотолу -тұ деп ушул атайын темир чыгаруучу фабрикалар чыгарсын ошолорду куралы эми элди бош кое берели эл деген тамак аш жасасын деп кайра ошол дыйкандарга бошоондук берип кайра дыйкандарга тамак аш жасагыла мурункудай чарба кылгыла деп кайра буйрук берет да анан ошентип анан кытайлар кайра баягы тамак жасап Жұндай тарапта өнігіп өсө беришет мао деген ушу бир нече каталык кандайдыр бир чечимдерди кылгандан кийин аябай бийлигин компартияда ошол мао каршы акырындап ушо кыймылдар пайда болот да анан кыймылдардын бири баягы мао менен макул болбогон адамдардын бири ошол маого критиканы ачык айткан аны менен кошо үңкүрлөрдө жаткан баягы аны менен кошо ошол эң башынан жол баскан ошол досу жан досу ден сиопин болот да анан ден сиопин болсо баягы критиканы айтып маого башкача кылалы карачы жаныбызда бир сингапур деген мындай балыкчы айылы тұрады ошол балықшылар айылында аябай айлы, мындай өнүгүү кандайдыр бир кыймылдар болуп атат ошого көңүл бурбайлыбы капитализмге көңүл бурбайлыбы десе мао аны сен капиталистсиң деп туруп критикасын айтат дагы акырындап куугунтук башталат да анан мао кезинде баягы катуу куугунтуктун кесепетинен ден сяпинда качканга мажбур болот качып башка провинцияга көчүп баягы расмий бийликтен жашырынып ушинтип жүрүп атып ден сопинда өзү ооруп баягы угуу мүмкүнчүлүгүн жоготуп дүлөй болуп калат да дүлөй болуп туруп көзү да начарлап калат ушундай ооруп аябай куугунттуктулуп начар абалга келип калат бирок ден сипиндин айткан сөздөрү мамунын мээсинде калып калат да анан маму чоң баягы каталарды кетиргенден кийин ошо эл ачкачылыктан өлгөндөн кийин баары бир баягы кандайдыр бир мамлекеттин атайын күчү менен индустриализация өтөт кытайда индустриализация өтүп туруп анан жаңы фабрика заводдор курула баштайт ушул иштер кылына баштайт ошону менен бирге баягы мао деген өзүнүн баягы мао башкаруу түз башкарып атканда ачкачылык өлүм элдер өлүп атат маону четтеткенде башкаруудан компартия өнүгүү болуп атат заводдор салынып атат эл кайра курсагы ток анан ошону мау байкап туруп анан айтат экен да ушул эгерде мындай карасак ден сеопинге көңүл буруп койгула депчи ден соинг көңүл бургула анан мао мындай бир күнү баягы бийлигин азайганын көрүп туруп анан кайра дагы бир китепче чыгарат да ал китепче боюнча мысалы үшін жазат дейді дейді баягы жаштар де, жап жапжаш балдар кичинекей балдар бұл таза таза адамдар дейді назик таза жүрегі тунук Ошо адамдар жаш балдар анык революциячылдар болот дейт да алар деген ушул революциянын эң тамырын түшүнөт а могул эски чоң адамдар алар акмактар да алар да мурунку баягы цин империясында жашап гоминданын бийлигинин астында жашап жүрөгү бузулуп калган кир ошолор анык революциячыл боло албайт ошон үчүн эң негизги революцияны ошо сактап калыш үчүн ушул жаш балдарга таянышыбыз керек деген китеп жазат да анан ушундай өзүнүн баягы статьяларын китептерин айтып мындай ә, мақалаларын чыгарып ушундай кылып атканда жаш ә, балдар деген муну өзүнчө түшүнөт а биз деген ушул ә, маонун армиясы турбайбызбы биз деген ошол маонун революциясын сақтап калышыбыз керек экен анан ә, революциясын сақтап калыш үшін ушул коомдун ичинде мурунку цин империясынын жана мурунку ошол гоминдандын мындай жакшы көрүүчүлөрүнүн баарын кармап туруп өлтүрүшүбүз керек турбайбы деген чечимге келишет дагы анан хунвей биндер кыймылы башталат хунвейн биндер кыймылы кытайды аябай кыйнаган жаш балдар жаш өспүрүмдөр чыгып алып туруп ошол ә, мылтыктарды алып алып биринчи мындай майда иштерден баштап бири бири менен согушуп мектеп мектеп менен согушуп анан акырындап баягы эң ә, кайсы ә, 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 бир окумуштуу мурунку цин империясынын окумуштуусу болгон деп айтса ошону кармап алып аны кыйнап аны баягы асып алып мындай байлап алып эме бир кандайдыр бир аянттын ортосунда ага баягы кир ыплас нерселерди чачып урушуп баягы сен деген ушул сыншылсың сен деген ескішілсің сен деген революцияның душманысың елдің душманысың деп ұшынтып аябай кемсинтип алға каршы кандайдыр бир жасап ұшынтып анан кээде өлтүрүп ийип сабап ийип ушундай кылып атышкан да жаш балдар анан аларга эч ким эчтеке да егерде баягы чоң кишилер қол көтөрөбүз ушу жаш балдарды татыратабыз десе бұл деген маоның жаш армиясы тийбегиле деп расмий бийлик бергізіп қойды да анан ошонун анан ошол хунвебирндер такыр мындай контролдон чыгып кетет да алар деген ар кайсы нерселерди жасай баштайт алар деген элди былчылдатып өлтүрө баштайт да анан армияга кирип туруп армиядан баягы ә, маонун сөзүнө каршы чыкпайлык деп ә, солдаттар эч кандай мындай ә, каршылык көрсөтпөй койсо армия арсеналдарына кирип кетип анан баягы военный часттардан куралда чыгарып туруп анан хунвиидер бири бири менен шаар менен шаар согуша баштайт да согуша баштап туруп сен революциячылсың жок сен жоқ сен байға, цин сынчылсың деп бір бірімен ұшынды ушинтип өлтүрө былчылдата баштайт анан албетте армияға снабжение керек да тамак керек да анан ошол жаш хунииндер бири бирин өлтүрүп атканда анан баягы мурунку кайра ошол цинчил же болбосо окумуштуу же болбосо интеллигент деп аталган адамдарды кармап алып өлтүрүп атканда албетте аларга тамак жетпей аткан болот ошондуктан баягы тамакты жеш үчүн мисалы үчүн алар бири бирин кайра жей баштайт да хунвининдер ошол башка душманды өлтүрүп элдин душманы деп жарыяланган адамды кармап өлтүрүп анан анан боорун жешчи экен да боорун жеп туруп ошол рис арак менен ичип бышырып сууга ушинтип жеп ушундай нерсеге чейин жетишиптир бири бири менен армиянын мисалы үчүн куралдарын алып алып минометтор менен аткылашып менен аткылашып ошоға ушуга чейин жетип калышыптыр да хунвейминдер анан бул деген албетте кайра коомду кайра компартияны аябай ә, ә, тынчсыздандырат компартия кайра жыйналып туруп ушул мао бекер кылган ушун дейт да а маа болсо баягы критикалаган ар бир компартиянын мүчөлөрүн да ушул хунвминдер алып алардын баягы аялдарын чыгарып площадька чечинтип анан карагылачы кандай сонуй кийим кийип алган карагылачы кандай шур кийип алган бул революциянын душманы экен муну биз баягы анык маонун досу жана коммунизмдин ушул башчысы коммунизмдин ополтосу деп да, эсептесек бул болсо аялына мындай шуру алып барыптир бул аялына мындай сырга алып бериптир бул ушундай кийим алып бериптир деп бул деген буржуазия экен бул деген коммунистке каршы экен аялы жөнөкөй кийим кийиш керек болчу деп ушундайушу аябай мазактайт да ошо маонун душмандарын маонун мурунку досторун анан бүгүнкү душмандарын да бан критикалап койгон ошо компартиянын мүчөлөрүн ушентип анан өлтүрүп былчылдатып ушундай кылгандан кийин анан кээ бир ошо маонун түзмө түз компартияда болгон конкуренттерин хуние өлтүрөт өлтүргөндөн кийин анан мао кайра баягы эмне кылып атканын көрүп түшүнүп туура эмес кылып атканын кайра баягы компартияга келип туруп моюнун сунат айтат чечим кылгыла иш чара көргүлө мен кайра ката кетириптирмин деген сияқты айтат да түзмө түз айтпайт эми кыйгачынан айтат анан компартия кайра жыйнап алып туруп баягы бүт компартиянын қам коммунисттердин активдерин айтат да бүт ә, солдаттарға барасыңар солдаттарга буйрук бересиңер хунвеиндерди кыргыла деп ошондо кыра баштайт да армия кыра баштайт кытайдын армиясы өзү жаш балдарды жаш уул кыздарды мындай подросток да мындай айтканда он жашар он беш жашар ошо уул кыздарды колуна қо, алып а монанун армиясыбыз деп жанакы ар кандай нерселерди жасап аткан уул кыздарды ат кыла баштайт дагы өлтүрүп баарын кырат да анан кырылбагандарын баягы өтіп берген армияның кармаына үшін үшін да өт бергендерді аларды атайын эмгек лагерлеріне жиберип түндүк кытайга аяқтан ошол қату мындай талыкпас эмгек жасатып ушул күнөөөңдү ачышың керек деп күнөөңдү баяғы кечиришибиз үшін ушундай эмгек жасашың керек туруп аларды ушинтип қылып салат да оушентип хуненбин кыймылдары да түгөнөт анан мау андан кийин дагы кандайдыр канча бир ирет кайра компартияның шешімдеріне чечимдерине таасир эткени аракет қылады мисалы үчүн ошол бир уламыш бар Мау деген баягы өзүнүн күчүн жоготпосун көрсөтүш үчүн атайын ошол жаш кыздардан он беш он алты жашар кыздардан турган мындай кандайдыр бир топту жанына сүйрөп алып ушуну ары бери жүрчү дейт анан аны эми ә, маонун өзүнүн доктуру болгон анын айтуусу боюнча баягы кайсы жерде жыныстык карым катнаштар болуп келчү анан маа сифилис менен ооруп калган дейт сифилисти жуктуруп ошол кыздарга кыздарга жугуп калса жаш кыздарга сифилис анда алар сүйүнчү дейт а биз деген ошол биздин баягы ханыбыздан мамабыздан ушундай кандайдыр бир жакшы белек алдык деп жыргап калышчу дейт да анан бул деген балким уламыш балким чындык ким билет эми да ушундай китептер жазылган бар дүйнөдө ушундай жүрөт анан негизи ушу маа ушинтип өзүн көрсөтөйүн деп аракетти кылганда анын акыркы чечимдери ушундай катачылыкты алып келгенде албетте мау чоң көп жолу капаланат да анан бир күнү ошол бир миң тогуз жүз жетимиш алтынчы жылы инфаркт болуп мау кайра дагы бир чечими ушу төп келбей калып анан түшүнүп кайра өз катачылыгын мау кайтат мау кайткандан кийин анан аны аябай бир четинен дүйнө жүзү боюнча маонун китептерин оқу баягы америкада маочулук кыймылдар пайда болып советтер союзында -сай маучулук кыймылдар пайда болып алардын цитаталарын оқып аябай мындай аға берілген адамдар көп болған да азыр деле бар бирок компартия өзінде, дүні, өм, өзінде мауға бір бір айтады, бір айт, да дүйнө өзінде өзү да маого бир четинен сын айтады, кандайдыр бір сыйлайт да мындай бір-біріне қарама келген ойлар айтылат кийин ком партия ошол маонун кесепетинин аркасы менен улуу секирик жана маданият революциясынын кесепетинен 40 миллион кытай адамы өлдү деп айтат да менен бирге ушул эле жылдары ошол кытайдын калкы миллионға чейін миллионго чейин өсүп кетет да маонун бийлиги кезинде 500 кызыктуу нерсе ушу чейін миллиондон тогуз миллионго чейин тез тез өсүп кетет демографиялык жарылуу болуп да элдин саны көбөйүп кетет ошон үчүн бир четинен жакшылыктар кылган деп айтса болот бир четинен кандайдыр бир мындай чоң мындай кыйынчылыктарды туудурган деп айтса болот да ошол мау анан мао өлгөндөн кийин Ә, компартия кимди бийликке алып келсе экен деп, ә, кел, деп. деп анан баягы куугунтукта болгон ден сопенди издешет издеп туруп аны таап туруп анан кайра суранышат да компартияга кел бизди башкар деп анткени сен баарынан улуусуң сен акылдуусуң сен деген ушул тажрыйбаң бар анан маодон кийинки эле адамсың деп анан ошо Дэн сопен макулдугун берет дагы бир миң тогуз жүз жетимишинчи жылдан баштап бир миң ошол тогуз жүз токсонунчу жылга чейин де факто кытайдын лидери болот да ден Сяопин бул деген абдан акылдуу абдан жакшы мындай абдан токтоо адам болгон да абдан мындай мындай десем даанышман илимдерге қызыққан, ошо коомдук илимдерге кызыккан элди чанбаган ушундай жакшы кеңешке тыңшаган ушундай адам болған. анан Дэн сиопин көп жолу конокко ликуан юга сингапурга барып турган барып тұрып, Сингапурдың ушул кырк жылдын ичинде тез өзгөрүп кетесін байқап туруп аябай суктанган анан сингапурга ошо үлгүгө кылгандай мамиле кылган да анан үшу, сингапур бизге кытайга үлгү болуш керек деп айтат анан мао цздундун ә, таза коммунист болгонуна карабай жана Компартияның таза коммунисттик идеологияға ошо кызыкканына карабай жетимишинчи жылдары ден сяо айтат да Ә, ә, Сингапурды карагылачы деп сингапур таза капиталистік мамлекет та да? сингапур таза капиталистік иштер алек болот Сингапурды карагылачы бүт коммунисттерди қуалап шықты. бирок ошону бірге бирге өнігіп атат байып атат сингапурда болған шешімдер мындай жакшы болып атат ошон үчүн биз ушул капитализмді капитализмди колдоно баштайбыз дейт да оппозиция маа оппозициялар пайда болот дансяпин сен туура эмессиң сен, сен деген мындай мындай ден сиопиндин каймана аты болчу да бул деген улуу жолдош улуу жолдош деген сөз да мисалы үчүн маздумду айтса уулуу баягы рульчул рулевой баягы уулуу башчы деп айтса ден спин уулу башчынын жолдошу деп мына жолун бөлүшкөн мындай адамы деп досу катары айтышчу да бирок баягы ага куугунтук болгондо ошол кийин оппозиция пайда болгондо дагы ден аны сен деген ушул батыштын адамысың сен деген чириткесиң сен ушундай жамансың деген сөздөрдү айтышкан болчу да анан бирок ден сеопин айткан болчу да силер мага өзүңөр бийлик бердиңер силер мени угасыңар дейт да мышык кандай болбосун кара болобу ақ болуы, чара, бол, чарала болуы, егер де чычканды қармаса мышық анда эмнеге ә, біз аға, ә, біз аны қуып салабыз дейді. мышық өз ісін біліш керек дейді. да анан капитализм болуы, социализм болуы, коммунизм болу, қандай қандай ә, бізге айырма дейді. да де ә, ұшу капитализм болып тұрып, тұрып элибиздин құрсағы тоқ болса, анда демек ушул нәрсе ештейді эгерде капитализм болуп туруп ушундай эл деген камын көрсө анда бул нерсе биздин идеологиябызга туура келет деп туруп эң биринчи биздин болгон негизи адамдык сапатыбыз бул деген эң негизги биздин идеологиябыз бул деген элдин камы деп айтат да анан ден сипиндин ошондой сөзүнүн аркасынан ден сиопин ә, буйругу менен кытайда ә, эки система иштей баштайт кытайда жеке ишканаларды ачууга уруксат берилет кытайда система кызыктай болот биринчиден кандай гана ушул өндүрүштүк күчтөр болбосун өндүрүштүк аспаптар имараттар мүлк болбосун аны эл деген өзүнүн жеке ишкерлигин жасаганга уруксат толук берилет бирок бир гана кандайдыр бир шарт бар да ошол мүлктөр жерлер жабдыктар баары бир мамлекетке таандык болот эл ошол бизнести жасаш үчүн ал нерселерди мамлекеттин кандайдыр бир арендага алат да ана арендага алып туруп иштеп анан кескин салыгын мамлекетке төлөйт эгерде мисалы үчүн кээ бир учурда мамлекет бизге сенин мүлкүң керек десе толук мүлкүн сурабай тапшырып бериш керек кайра кытай өкмөтүнө ошондой эрежелерди коет да эрежелерди койгондон кийин анан дагы денн бир чоң иши бул деген чет элдик инвесторлорду алып келгенге

ал деген ушул эле баягы ли уан юну байкап байкайт да лиуан ю жасагандай эле егерде біз инвесторды алып келіп шақырып бүт дүйне жүзү инвесторларды сурайт эңсейт дейді бирок егерде баяғы алып келіп тұрып бекер жер берсек су берсек коммуникацияларды берсек баяғы керек болса имаратын салып берсек бүт коммуникациялаын өткіріп бүт рұқсаттарды берсек кагаз түрүндө бір гана шарт менен 15 жыл ішінде же жыйырма жыл ішінде жыйырма жылдан кейін ал қайсы ғана имарат жасабасын қайсы ғана жабдық жасасын ал бар қытай карамагына өтөт деген шарт менен ушул сингапурдай эле ликуанюдай эле қылсақ бұл деген бізге чоң ә, пайда алып келет деп ден сяопин ушул буйрукту берген эң кызыктуусу кытай ә, ә, дүйнө жүзіндегі бүт чоң гілеген компаниялар шақырып бізде эң арзан эмгек ә, ә, ақысы деп тұрып ошону менен кызыктырып толук менен он беш жылга жыйырма жер беребиз завод құра, құрасың саға коммуникация беребиз сенден бир да албайбыз сенден эчтеке сурабайбыз ушул он беш жыл жыйырма беш жыл иште ә, жогорку технологиядагы баягы жогорку ә, билимдүү талап кылган иштерден иште бир гана талап жетимиш пайыз сексен пайыз сенин жумушчуларың кытай болуш керек деп айтат да анан ошол экинчи талап иштеп ә, бүткөндөн кийин бүт сенин жабдыктарың бүт заводуң кытайда калат ушул шарт менен кытай өкмөтү ушул дүйнө жүзүнө чакырык салганда бүт дүйнө жүзүнөн ә, компаниялар келе баштады да дагы ошол ә, маалда жетимишинчи жылдары эң кызыктуу нерсе болот баягы ден сипиндин пландарын түшүнгөндөн кийин батыш өлкөлөрү кызыгат да ошол америка ә, кошмо штаттары биз деген кытай менен достошубуз керек биз деген кытай менен иштешибиз керек кытайга баягы советтер союзу менен азыр муздак согуш мындай кансыз согуш болуп атат ошол кансыз согуштан жеңиш үчүн кытайды ә, сссрден керек дейт да ошол кезде дагы брежнев келип кетип баягы ден сиопиндин реформаларын көрүп кетип айтат да силер эмне акмаксыңарбы ошол силер деген ушул социализмди бузуп атасыңар го силерде мисалы үчүн баяғы коммунизмге қарсы иш кылып атасыңар кооперативтерді кылып атасыңар бизнес кылып атасыңар капиталистсіңдер силер силер деген ушу туура емессіңдер деп критикасын айтқанда қытайлар айтат да бұл деген бізде социализм дейді бізде коммунизм дейт бирок бизден ә, Komunizm, қытай bên, коммунизм де, Қытай бети келбети коммунизм дейді қытай спецификасы коммунизм деп айтышат Қытайлар. ошондо компартия менен баягы негизи советтер союзунун компартиясы жана кытайдын компартиясы мындай карым катнаштары суук боло баштайт да суук боло баштаганда анын четинен дагы мисалы үчүн ошол чек бир нече кагылышуулар болот жетимишинчи жылдары ошол маудудун аскерлери советтер союзуна кол салған аракет кылат мисалы үчүн дамань деген жарым аралда ал жерден согуш болуп кетет ошол да, змеиный деген жыланды деген аралда согуш болуп кетет амурда ошол жерден баягы акырындан акырындан бир бири советтер союзу жана кытай согушуп катышат биздин біздің бай, қырғыз аскерлер да кээ бирлер келген ал соғысқа ошондой болгондон кийин анан байғы... мау албетте ушундай кылгандан кийин анан мао деген советтер союзунан ага чейин технологияларды алып ядердик куралды жасаганга жетишкен болуп кетет да ядердик курал пайда болот кытайда анан мао деген өзү ошол ядердик согушту аябай жакшы деп эсептечү да ядернык согушту кылсак жакшы болот бир нече адам өлөт анан кийин дагы ушунчо эле адам төрөлөт бул аябай жакшы курал деп эсептечү да анан ден ся ага макул эмес болчу анан ден си пин ушинтип баягы жаңы осоветтер бийлиги жақшы карым катнаш түзбегеннен кейін ден опин кезінде америкалықтар акырындап қытайларға кытайларга ә, дипломаттар жибере Қытай кытай ә, республикасы білесіңдер ә, 70 жылдарға чейін оондо гоминдан қытай деп айтчу да анан кейін кытай республикасы жоқ биз кытайбыз деп карагылачы бізде миллиондогон ел миллиардтаған ел биз кытайбыз деп ушундай өзүнүн эл аралык коомчулукта үнүн ката башташат да анан аны аргасыздан оон кабыл алып кийин оонаны толук мүчө кылып кабыл алат да ошондой маалда баягы эл аралык ә, таймаштарда пинг понг мисалы үчүн ошол теннис Ә, ар кандай настольный теннис чемпионаттарда пинг понговой дипломатия деген түшүнүк пайда болот анткени баяғы пинг понг спортсмендердин арқасына америка кошмо штаттары менен келген цру агенттері баяғы дипломатиялық карым катнаштарды түзөлү деп анан ошол қытайдың баяғы кгб агенттерінің арқасынан түшө калат да түшө қалып тұрып бір бірін қуалашады ә, комедия болғанда да бени хиллдин комедиясындай ә, америкалық цру ә, баяғы туалетке кірсе қытайдың спортсмени же кытайдын баягы кгбсы артынан чуркап кирип баягы кошо кол жууйюн десе кытай чуркап чыгып ошол туалеттен башка ресторанга барса ресторанга цронун агенти чуркайт жанына отуруп алат тиги кытай тамагын ичип суусун ичип тез чуруп кетип качып башка бөлмөгө анын артынан цруо агенти чуркап ушинтип кандайдыр бир аябай таң калыштуу пинп понг дипломатиясы болуп келатып акырындап Америкалықтар өзүнүн ә, мақсатына жететті, Қытайларға қытайларға ошол ә, атайын Дэн сипин менен сүйлөшөбүз катты беришет да берип туруп анан ден сиопин америкалыктар менен катын окуп биз болсо дос болот турбайбызбы биз деген ушундай инвестиция алмашат турбайбызбы мейли деп макулдугун берет да макулдугун берген замат Америкалықтың көп корпорациялардың компаниялары толық барып тұрып Қытайға, америка емес бір ғана, ошол ә, британия ба, европа франция германия башка өлкөлөрдүн ушул толық ә, концерндери ә, транснационалдық өнүгүп кеткен чоң корпорация компаниялары барып заводдорун кытайга көчүрүшөт Қытайға көшіріп анткені, ақысыз жер салықсыз жер салық анан төлөбөйсүң андан сырткары дагы ошол эң арзан жумушчу кол да ошол менен анан кытайда чоң өндүрүштөр пайда болот ә, негизи ошо тез тез қытай өнүгө баштайт кытайда товарлар чыга баштайт кытайдын өзүнүн жасаган биринчи товарлары начар болсо дагы кийин товарлардын сапаты жакшыра баштайт ә, да анан кытай өзүнүн мындай бутуна тура баштайт турап туруп туруп анан салыктарды жыйнап ушул акырындан баягы бөлүнүп кеткен өзүнүн ишкерлеринен акырындап мамлекеттик бюджети да капчыгы да толо баштайт ошондо ә, коррупция да тилекке каршы кытайлардын тилегине каршы гүлдөй баштайт анткени баягы мисалы ә үчүн чоң коррупциялык күчтөр А, пайда болады да мысалы үшін ошол мамлекет айтат көмүрдү мамлекет бааны орнотот көмүрдүн баасы дайыма ошол канча бир он юань болот деп жарыялайт да а башка ишканалар мисалы үчүн темир жасагандар аларга көмүр абдан керек да ошондо баягы көмүрдүн директорлору көмүр фабрикалардын баягы кендердин директорлору барып көмүрдү ошол ишканаларга кырк юаньден сатат дагы мамлекеттин казынасына он юань төлей беришет да ушуну эки баа менен сатып калышат да а элге бирөөлөр келсе анан биз деген баягы коммунисттин партиясын таанышпыз билебиз десе аа кокуй силерге он юаньдан сатабыз деп ушинтип эки баа менен сатып кытайдын көп ушундай компаниялары көп ушундай мамлекеттик ишканалар шул коррупцияны өрчүтөт гүлдөтөт ошондо коррупциячылдарга денспин кезинде баягындай чаралар көрүлө баштайт аларды кармап колунан кармаса аларды атып салып а негизи кытайда өзүнүн баягы жалпы эли коррупцияга каршы эмес болуп коррупцияга кызыгып негизи эки мыйзамдуу жашоо менен жашай башташат бир четинен коммунисттик партиянын мыйзамдары бар алар деген абдан катаал а бир четинен элдик мыйзамдар бар элдик мыйзамдар боюнча акча алып барыш керек улууларга баягыдай подарок бериш керек анан ыраазы кылыш керек ушундай чачыш керек жакшы жашаш керек ушундай нерселерге аябай кызыгып кытайлар ушундай коррупция эч бир мындай жеңилбес болуп калат да эмгичекте кытайда коррупция жеңилбес анткени ушундай эки стандарт иштеп жатат анан калың эл аны колдоп жатат ошон үчүн ушундай болуп келип жатат да бирок мын акыркы жаңылыктар боюнча коррупцияга дагы бир мындай баягы ден сипиндин кезиндегидей кармап соттоп кимди штрафтап кимдин баягы кустуруп кимдерди өлтүрүп ушундай нерселер азыр деле болуп атат жаңы жаңылыктарды угуп келдим ошо анан дагы ушу кытайлар өзү баягы толугу менен ден сиопиндин кармагында ушундай эки системага өтүп калышкан болчу жана байый башташкан Бұл жерде айтып кетчү нерсе бул жердеги баягы тянан мэнь талаасындагы болгон окуялар ошондо енсопиндин акыркы жылдарында ошол негизи элге мындай компартия компартияны критикалаганга уруксат берет компартияны критикалаганга уруксат бергенде эл жаш студенттер аябай катуу критикага өтүп анан катуу мындай козголоң чыгарып ал козголоңдон чочуп кетип партияның елге элге жарыялайт да ошо негизи ушуну токтоткула эмесе ошо силерд жыйналган элди мындай токтотобуз жок кылабыз дейт да бирок элди негизи баягы студенттер сураганы бул деген компартиядан коммунизмден арылышыбыз керек биз деген демократияға өтүшүбүз керек ошо коммунисттик демократияга өтөлү компартияны жок шайлоо Институт наурынотологии. Шайда у меня нынешний. Демократия сага чара көрмейді акырындап баяғы талаптарыңды атқарады, да елдің талабын аткарат эгерде де саяси сұру менен шықсаң анан саяси башкарууну алмаштырам компартияны алмаштырам жана башка иштерди деген келсең ошондо компартия аябай катуу ушундай чара колдонот мисалы үчүн суарда уйгурлардын жерлеринде дағы ушундай талап айтылган болчу уйгурлар экономикалык суроо боюнча козголоң чыгарганда эчтеке деген жок кытай эли бирок кытай өкмөтү компартиясы бир гана уйгурлар ошол бийлик алмашабыз өзүбүзчө жашайбыз суар автономиясы өссүн деп саясатка киргизишкенде анда компартия аябай мыкаачылык менен аларга иш чараларды көрө баштады да ушундай тенан мен деген болуп кетип акыркы жылдарында кичине баягы пенсияга кете турган адамдын маанайын түшүрдү деп айтса болот да Ә, анан ден кейін кийин баягы жетимишинчи жылдары бийликке келгенден кийин токсонунчу жылдары ооруп өлгеннен кейін Дэн сяопин ә, өл, анын ор, ордуна зянь земин келет да зянь келіп тұрып, анан ошол жанзин кезінде негізі аябай қытайдың алтын доору басталады десе болот анткени ә, қытайға инвесторлардың саны көбөйөт шетелдік инвесторлар келіп, келип алар кытай менен иштешип қытайдың товарлары америка кошмо кетіп, байғы баягы кетіп, кетип дүйнө барып ушундай кандайдыр бир жакшы мындай жылдар қытайға келе баштайт да аны менен бирге кытайдын армиясы өнүгүп кытайдын баягы ә аскер күчтөр эки миллионго чейин жеткирилип ушундай кандайдыр бир нерселер болот албетте баягы мао кезинде кытай вьетнам согушуна катышкан болчу ошол сяопин кезинде дагы албетте баягы вьетнам согушунда мисалы үчүн кытайдан бир миллион ошо ыктыярчы жардам беребиз деп вьетнам бийлигине ага чейин вьетнамга баягы вьетнам америка кошмо штаттарын жеңгенден кийин кытайлар қайра вьетнамдар менен чатышып ча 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 кетип согушуп кетип ушундай кытай менен вьетнам кагылышып кеткен болчу ошондо вьетнам кытайды да утат ушундай согуш болгон да андан кийин баягы бай, жанагы тибетти колго алуусу кытайдын андан кийин индиясы менен тирешүүсү эмгичекте индия менен тирешүүсү болуп келатат мисалы үчүн кытайлар түшүнөт индия чоң мамлекет кытай чоң мамлекет экөөндө тең ядердик курал бар анан ошон үчүн баягы чек арада катуу кагылышуу болуп да айла жоктон алар деген таяктарды алып алып бири бирин таяктар менен абышат да ушундай кызыктуу эки өлкөнү чек арачылар бири бири мене, менен ушул таяк менен анан таштар менен согушуп ушинтип баягы бир да ок чыгарбай ушундай кээде чыңалуусун ә, чыгарып алышат Ұш, да ушундай нерселер эмгичекте болуп аышат мынакей ушул кадрларды көрсөңөр болот ушундай нерсе болуп жаткан анан баягы байға... Қытай өзі, те ең биринчи дүниелік дүйнөлүк экинчи дүниелік соғыстан кейін тез болып кеткен кореялық соғыш болады, түндік түштүк корея ошондо америка кошмо менен советтер союзу бир чети кореяны колдосо советтер союзу түндүк кореяны түштүк кореяны ошол америка кошмо штаттары колдоп кытай болсо баягы бир миллион ыктыярчыны жиберипиет бир миллион ыктыярчы келип туруп баягы акыркы соғыстарға қатышып америка кошмо штаттары тоқтатуға токтотууга аргасыз болот дагы баягы согушту токтотонун астында 38 сегизинчи параллель кореяны екіге бөліп салышат ошондо қытай мен советтер союзунун басымы көп болады да ошол корея согушунда ал бойынша да өзгөчө видео кылса болады ушинтип туатып, Қытай акырындап акырындап соғышатып, анан спратли деген аралдар бар да ошол спратли деген аралдарды үч төрт мамлекетке таңдық Бұл филиппины жапония жана Қытай. ошол спратли аралдарында дагы мындай кагылыштар болот да ал жерге да катышат кытай бирок мындай чоң согуш болгон жок да эмгичектен анан зяньцзимин кезинде дагы ушундай кагылышуулар болуп жатса дагы спратли аралдарында негизи анан ошол социалистик базар экономикасы орнойт кытайда да анан цянь цзимин ошону колдойт дагы жана ошол цянь зимин кезинде толугу менен ошол негизи кытайдын бүгүнкү кебетеси көрүнө баштайт так ошол эле цянь кезинде кыргызстан Бізде баягы эгемендүүлүккө жетип жетіп 1991 жылдан баштап 92 жылдары 93 жылдары кытай менен карым Қытайдан баштайт да ошол гонконгтон келген ишкерлер баягы жакында улуу британия Гонконгту көчүрүп ийет баягы гонконгтон кетет ошон үчүн жаны кыргызстанга көчүрөлү деп сунуш келет гонконгтогулар анан биздин баягы өзүбүздүн өлкөбүздөгү уламыштар боюнча ошол кеңешчи мат убраимов болгон акаевдин келип туруп ошо гонконгтор айтат биз деген биржаны көчүрөбүз бизден инвестиция төрт миллиард доллар инвестиция салабыз дейт да кыргызстандын бюджети ошол кезде жыйырма алты миллион долларга жетпей андан да аз болчу да ошон үчүн баягы мат убраимов каршы чыгып кеңеш берип ушундай булар бизди тамырыбыз менен сатып алат деп коркуп қаршы чыгат дағы анан ошол акаев аларга уруксат бербей коет да ушентип атып анан кыргызстанда ошо салынбай калат гонконг биржасы анан токсон жетинчи жылы толук гонконг биржасы жабылганы менен алар ошол кайра эле кытайда калгууга аргасыз болушат да гонконг кытайдын карамагына өтүп кетет гонконг биржасы дагы кытайдын карамагына кандайдыр бир деңгээлде өтүп кетет эгерде ошол кезде акаев жана матубраимов макулдугун берсе бизде эл аралык чоң гонконгдук биржанын көчүрмөсү болмок да кыргызстанда биз деген аябай күчтүү финансылык центрге айланмакпыз бирок қорқып кетишти да биздин өлкөдөгү башчыларыбыз коркуп жүрөгү үшүп кетти да ошон үчүн чыгарып салды мунун фактыларын документтерин көргөн жокмун бул балким уламыш да балким бул факт эмес муну текшериш керек бирок ушундай бизде кыргызстанда уламыш бар анан гонконг биржасы ушундай болуп кеткенде Қырғызстан мен Қытай ошо эң биринчи өзгөчө карым катнаштарга өткөндө кытай ә, баягы советтер союзуна доомат ә, кылган кыргызстандын чек арасындагы жерлерге ушундай кандайдыр ә, бир кызыкчылыгын айтат да бул жерлерди бизге бергиле биз силер менен алмашабыз деп ошондо ә, баягы ә, мамлекеттик комиссиялар туулуп жиналып ошондой кээ бир чечимдер болуп кетет бул видеомдо ошол чечимдер боюнча айтып берем да кыргызстан канча кимге жерди берген деген ошо протоколдор менен э, жалпы маалымат менен ушул видеодон көрсөңөр болот кыргызстан кандайдыр бир жерлердин көлөмүн кытайга өткөрүп берет үзөңгү куш хан теңир чокусун жана башка ушундай жерлерди кытайга берет кытайдан кандайдыр бир талааларды алат бирок баягы жалпы мындай баланста өткөрсөк кытай кыргызстандан көбүрөөк территорияны алып коет да токсонунчу жылдары ошентип анан ә, бийликке кийин худцзинтаа келет ошол ушунун баарын цзяньцзиминдин кезинде болгон анан худ цзинтаа келип туруп бул деген кытайды күчтөнө күчтөнөп армияны күчтөтүп баягы региондорду мындай финансылап ордос ө, жана ички монголияга аябай көп акчаны жиберет да ошол монголиялар бизден бөлүнүп кетпесин биз ал жерге шаарларды салалы баягы экономиканы стимуляция кылыш үчүн ушул шаарларды салалы деп көп акчаны компартия кетирет ошондо ордос жана башка жерлерде ондон ашык призрак шаарлар мындай қандайдыр бір, арбак шаарлар пайда болот да таза таптаза жап сонун шаар бирок эч ким аяка көчкүсү келбейт да кытайдын баары элдин баары ошол түштүк кытайда жашашат деңиздин жээгинде жашашат ошол жерде 1 миллиард кытай жашайт анан 500 беш жүз миллионго чейин калган территориясында да анан кытайдын баягы хуанхэ янсыда бир нече калк жашайт анан аябай аз ошо ошол ордосу ички монголия жана ошо харбин тарапта жашашат да анан ошонун эсебинен баягы эл деген суукка жашагысы келбегенинен ушул шаарлар турат кытайдын ә, территориясын мындай айтканда эл бир гана ушул он беш пайызын эле жашайт да территориясы пустой кытайда жоқ эч анан кээде айтышат да кыргызстанды кытай басып алат депчи кыргызстан кытайлар үчүн суук өлкө кыргызстан кытайларга кызык эмес мындайын да кыргызстанга келип иштегендер бар он бир миң он үч миң кытай кыргызстанда иштеп жүрөт азыр хузинта кезинде келип баштаган син зинпин кезинде он үч он он алты жеткен он алты миң кытай кыргызстанда дайыма бар да бүгүнкү күнү бирок көбү кызыкпайт басып кеткенге алардың өзүнүн орто Қытайын, тибет аймағын, ички монголия аймағын эмгичектин ұшындай толықтай елек та эмгичекте аяқта ешкім ким шарлар, да шаарлар арбақ шаарлар ешкім жоқ алар Қырғызстанды басып алмақ біле қызықтар емес алар андан көрө баягы филиппинди басып алса аларга кызыктуу вьетнамды басып алса кызыктуу ушул эле баягы мальдив аралдарын басып алса бали индонезияны басып алса аларга кызыктуу да а... биз тарап биз тарап алар үчүн суу кызыксыз да мындай айтканда калк үчүн жалпы калк хандар үчүн негизи кытайда ошол сексен ә, эл бар дечү эмес белем анан элдин көбү өзүн хань деп жазып алышты да баягы тилдин негизинде анын арасында қырғызда да қазақта казак да жүреді қытайдың да жүрөт кытайдын мурунку байыртан эле хани жүрөт бирок баары бир хан элбис деп хан деп жаздырып алышты да улутун ошол ханьдын улутунун бүгүнкү күнү алардын бөлүгү сексен пайыз да кытайда сексен пайыз эли ушул хань анан негизи ушул хуцзинта кезінде ушундай экономикалык нерсе анан кийин син цзинпин келди уланды уланып туруп син зинпиндин кезинде эң кызыктуусу баягы мурунку батыш өлкөлөрдүн компанияларынын қы контракттары бүтө баштады батыш ә, өлкөлөрдүн компаниялары кытайдан кете баштады заводун ә, баягы ажабықтарын калтырып кытай ушинтип атып жыйырма беш он беш жылдын ичинде баягы бекер берип атып жерди инвесторлорго акырында инвесторлордун технологиясын алышты инвесторлор элин үйрөтүп алышты баягы жогорку иштеген анан ошол элдер ошол заводдорду эле кайра башкарып калышты ошентип кытай бүгүнкү күнү мурун инновация жаратпаса хузинтаб кезинде син кезінде инновация жаратууга жарап калды дагы кытай аябай күчтөнүп кетти акыркы он жылдын ичинде аябай күчтүү жогорку технологиясы бар өлкөгө айланып кетти дагы азыр деңгээли абдан жакшы абалы абдан жакшы да кытайдыкы ошондо баягы бүгүнкү күнү син зиньпин дагы ошо эки миң он тогузунчу жылдан баштап кытайдын жаңы стратегиясын жарыялады эле кытай деген эми өсөт кытай деген эми баарына үстөмдүк кылат деген стратегияны пайда кылып кайра азыр эки миң жыйырма үчүнчү жылы ушул консультация ар кандай америка сүйлөшүүлөрдөн кийин биз деген ушул согуш кылууга кызыктар эмеспиз биз деген ошо бүт элдер менен өлкөлөр менен мындай достукта болгонга кызыктарбыз деген сөздөрдү айтты да ушундай кытай жасайт деп эми баягы син цзиньпиндин долбоору да бир жол бир кур бир жол деген ошол долбоор бар бир кур бир жол долбоору кытайдын товарларын ушул кайсы гана жол болбосун ал жолдор менен өткөргөнгө жолдорду салат да мурунку жибек жолун кайра жаратат ал проект боюнча кытай ошол ә, баягы біздің мемлекеттерден орта азия мамлекеттерден кыргызстандан дағы темир жол салынаарын күтөт жолдор салынаарын күтөт жана бүт товарды Европаға жеткирип европалык товарларды кытайга алып барып ушундай кандайдыр бир соода алкагын күчөтүүгө кызыктар болуп атат да андан сырткары да бүгүнкү күнү син цзиньпин өзүн ушул жаңы мао деп эсептелип жатат эсептеп жатат жана ошол кытайга толук үстөмдүк кылам деп кытайдын саясатын мен өзүм алып барам деген ушул ишенимде да ошондо кыргыздыга бизге кандай кызыкчылык бизге ошол темир жол салынса биз байыйбыз биздин да товарларыбыз өтө баштайт бизге пошлина түшөт бизге ошол кытайдан келип аткан товарлардан ошол каналдардан пайдаланып биздеген кытайдын лянган портторун колдонуп кытай аркылуу товарларды бүт дүйнөгө америкага да сата алабыз анан баягы бүгүнкү күнү казакстан жолды жолду бууп жатпайбы баягы границаны жауып эле бирдемке болса эле сууга же бербей деп ошондо товарлар тез тез кытай аркылуу кете берет европага же орусияга же кайсы бир өлкөлөргө ошо порт ошо сухой порт темир жолдор бизге абдан керек та бизге кызык бул нерсе биздин өлкөбүздү өнүктүрөт бул нерсе қандай қорқыныштар бар Қорқыныштар эми ең жаман қорқыныш, бұл деген қарыз. да қытайға біз деген 3 миллиард төрт миллиардқа жақын доллар қарызбыз 3 миллиард доллар қарыз деген эмне мисалы үшін, қытай кытай ушинтип камбуджаны жана ушул бангладешти ушундай қарызға батырып ш таджикстанды қарызға батырып тажикстандынягы қарыз эсебинен бадакшандын бир бөлүгүн алып алды тағы ушундай эле мисалы үчүн ушул камбуджанын стратегиялык аэропортун жана портун ошол карызынын эсебинен алып алды да кытай эч качан баягы ә, суверендик укукту ә, ә, тааныбайт та, да кыргызстандын да башкасы өлкөгө карыз бердиби эгерде ошол карызды анда же кениңди бер же портуңду бер же жериңди бер деп салат да ошол эң чоң бизге коркунуч бүгүнкү күнү кытай эгерде карызды сураса анын кытайдын карызын жаппасак анда ә, жер берип калышыбыз ыктымал кийин ә, берип калышыбыз ыктымал жетим тоғы қызықтар да кытайлар мисалы үчүн ушундай нерселер эң коркунуч эгерде ага макул болбой койсок анан каршы чыксак күч колдонсок албетте бизге дагы күч колдонот ага чейин кытай эч качан күч колдонбойт да жумшак күч менен кылганга аракет кылат тескерисинче кытай мисалы үчүн бизге ошол армиябызга бир нече техниканы жабдыктарды берди да да деле берди башкаларга деле берип атат бирок негизи ушундай да ошон үчүн кытай менен бүгүнкү күнү бизде ушундай карызыбызды азайтышыбыз керек биринчиден экинчиден жанакындай темир жолдорду салып кытай аркылуу дүйнөлүк баягы базарларга деңизге жол ачышыбыз керек да ушундай маселелер турат силерге жакпайбы кытай жагабы биз алар менен иштешибиз керек биздин кыздарды алып атабы албетте бул деген баягы элдин кийитет бирок эгерде кыздар баягы таза қан деген болбойды да негізі дүниеде таза қан деген бұл деген қата таза қан болсо баягы көкмө болуп төрөлөт балдар ана таза қандан ошон үчүн қандар аралашып тұрыш керек ең негизги бұл деген түліктің белгілері бұл деген тил бұл деген маданият тарих халықтың қандайдыр бір духу да ошону жоготпосок ә, кытай келиндер келсин бизге кытай келсін балдар келсин аны кыргыз кылып салышыбыз керек да маданият жактан эгерде аға алуыз жетпесек кайран шорда жоголот кыргызстан эгерде ага алыбыз жетсек анда кытай болобу америкаболбу бразилия болобу келиндер күйөө балдар алар кыргыз болуп калат да биз деген ошол биздин маданиятыбызды кызыктуу маданиятыбыздын баягы ә, тилибиздин кызыктуу нерселерин баягы сиңиришибиз керек да тегеректеги кошуналарга элдерге анда кыргыздын саны көбөйөт келин күйөө балдардан коркпош керек Қытайға кытайга кол салсак баягы акыркы революция болуп кеткенде алардын гендеринен кээ бир өрттөп кетишти да биздин элдерибиз кийин кийин аскерий кол салат кытай Бұл бізге баягы цин империя менен тирешкендей болуп калат да бизде жапа чегебиз мындайын айтканда азыр ошо орусиянын кармагында болуп аткандыктан жана ошол америка кошмо штаттары орто азияда балансты кармагандыктан жана индия кытайга каршылык көрсөтүп аткандыктан кыргызстанга азыр эч ким кол салбай эле да бирок эгерде кийин ушул кайсы бир өлкө ушундай колдобой койсо кыргызстанды кыргызстанды кытайга баягы чапкыла десе кыргызстандын жарандары баягыдай кытайдын кендерин өрттөп анда кытай чабат да кытай чабат бизге аз көрүнбөйт ал нерсе аябай оор болот уйгурларды жинап эле баягы эмнеге лагерлерге жасады да Қытай. мурун алар ошол бүт ақшасын ордоско де, ички Монголияға жибергенде алар ақчаны баягы суарга бөлүштүрө алышкан жоқ, жетпей аткан да ақша ошон үчүн уйгурларга қаражат жетпей уйгурлар өзүн жаман сезип кемсинген сезип кайра көтөрүлүштөрдү баштаган шинжандагы көтөрүлүштөр ушул син цзиньпиндин бийлиги башталган көп болуп кеткен син цзинпин ошол эки миң жылдары келгенде 2008- 2009- сегиз 2017 миң он жылдары ушул суарда уйгурлар аябай катуу козголот қозғолы, дагы баягы жергиликтүү бийлик кытайларды өлтүрүп салат да былчылдатып ушул нерсе кытайга жакпай калат жаңы технологияларды колдонуп алар деген ошол емгектік эмгектик лагерлерди түзө баштайт да лагерлерден мисалы үшін, эгерде сен Қытай сертификат берген имамдарға барып алардың исламын уксаң анда ештеке эчтеке шара чара егер де сен жоқ баягы мен деген мурунку авлод мурунку уйгурдун баягы бағы имамдарына барып окуйм же жалпы арабиялык исламды кабыл десең анда қиынап башташат да анда ошол хафиздерді қарма алып барын кыйнап баягы балдарынан ажыратып баягы өліп қалса қиналғандан органдарын сатып атат деген имиджтер бар да анан баягы бийлетип ырдатып айбай оор мындай қармап кармап эгерде қытай тилин үйрөнүп анан қытай маданиятын сүйіп анан кандайдыр бир бир нече далилдесең ошонду ушундай жасап жатышат эгерде мисалы үчүн кыргызстан кытайга түзмө түз, түз же болбосо коопсуздукка мындай ө тынчсыздандыруу нерселерди жаратса анда кыргызстанды ушундай трудовой лагерге тыгып салышат да кытайлар алардын күчү жетет бирок кыргызстан азыр ушул орусия индия жана америка комо штаттардын колдоосу менен жашап жатат да ошондо ә, эң негизги бизге азыр ошол ишкердик карым ә, катнаштарды түзүп алыш керек Ал дагы күчтөнүшүбүз керек албетте туран биримдигин бекемдешибиз керек коопсуздугубузду улантышыбыз керек бирок кытай бул биз үчүн экономика бұл біз үшін товарларыбызга жол ошон үшін биз деген көп жанакындай мындай тирешүүлөрдөн баш тартып аларды таза бизнестік іш аракеттерди алып барууга көнүшүбүз керек дагы таза бизнестик достукту жасоого көнүшүбүз керек карыздарды тезірек төлөп салышыбыз керек андай болбосо биздин да келечекке коркунучтар кытай тараптан бир топ да ошондой жалпысынан анда эмесе ушуну менен кытай циклы бүттү кийин дагы кытайдын кандайдыр бир чоң тарыхый кызыктуу маалыматтар ә, сурасаңар анда 10 мүнөттүк он мүнөттүк роликтерди жасайм ушу менен узун роликтерди кыскартам бөлүп бөлүп жасайм буюрса жана кийинки видеолордон көрүшкөнчө каналды колдойм дегендер ушул жерден колдосоңуздар болот да саламатта калгыла